Супер инфоның жаңы санында. Ырчы Айымжан Айылчыева сүйүү күнүндө Малайзияда жашаган жигиттен күтүлбөгөн белек келди. Ошто бир жашар наристени өз апасы өлтүрүүгө аракет кылган. Жаш балдарга зомбулук көрсөтүү качан токтойт? Смартфонду сатып алууда эмнелерине көңүл буруу керек? Шылдыракчы аке атыккан Кадырбек Мураталиев доллар кымбаттагандан бери эл доллар кыстарбай калды дейт. 4 жылда бир келчү 29 февральда төрөлгөндөр абдан амбициялуу болушабы. Бул өзгөчө датада туулгандар менен тааныштырабыз. Гезитти ысык кесимде окуп, ырахат алыңыз.